Туугандар, мынакей адрес боюнча айтабыз. 32 деген автобус ушул жерге келет. Сокулук мал базарга бара турган адрести айтабыз. Бул Бишкек шаарынан келет, достор. Ушул жерде таксилер бар, мынакей. 50 сомдон мал базарга ташыйт. Бул жагы Московский район, Кара Балта, ушул жака кетет. А бул жак шаардан келет, туугандар. Адрести кыскача айта кетели. Анан ушул жол менен машинаңыздар болсо, түз барсаңыздар, мал базарга алып барат. Көпчүлүктөр сурап атат, мал базарга кандай барабыз, кайсыл жерде деп. Ошону да көрсөтө кетейин, туугандар. Биз менен болуп турсаңыздар. Ассалому алейкум, Дони KG каналыбыздын көрүүчүлөрү, мал чарба көрөрмандары, жалпы саламатсыздарбы? 2 май 2026 жыл, Чүй облусу, Сокулук мал базары. Сокулук мал базарынан саан уйларды тартып көрсөтөбүз, туугандар. Номерлерин алганга аракет кылдык, жакшы уйлар чыкты. Биз менен болуп көрүп туруңуздар. Эгерде уй жаккан болсо, баасы туура келген болсо, ээсинин номери менен чалып сүйлөшүп, өзүңүздөр келишип алсаңыздар болот. Анда эмесе тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Кет. Мына, туугандар, бул жерде дагы порода уйлар бар экен. Голштин окшойт. Эми ушул уйду караңыздар, анан могу уйларды караңыздар. Ээси ким болду экен? Көрөлүчү. Байке, ассаламу алейкум. Могу уй кимдики экен? Кандайсыз, жакшысызбы? Ээси жокпу? Жок, ээси жок. А, ээси жок экен, мынакей. Чайга кетип калса керек. Мына Темирлан анда калат. Кана? Кандайсың? Бул кунажынбы? А? Биринчи туут кунажын экен, туугандар. Мына келишкен. Бул айширби? Мына айшир породасындагы. Канча ай бооз бул? 8 ай бооз. Баасычы? 320 миң. Мына сандан сапатка таза уйлардан алам дегендер болсо, кунажын экен. Жанынан көрсөтөйүнчү. Мынакей. Номер айт. Онлайн. 0990 43 45 67. Доставка кыласың, а? Ой жака. Бардык жака доставкасы бар экен. Канча, бир эле башпы? Бир эле баш экен. Мына дагы уйлар соода болгондой болуп атат мындай. Уй канча экен, уй? 280 миң дейт мына. 280 миң, жаңы тууган. Жаңы тууган. Музоосу жок, э? Музоосу жок, экинчи туут. Экинчи туут. Канча литр берип атат? 25, 25 23 литр сүт барат экен, мына сүт берет экен. Артынан көрсөтүп коеюнчу, туугандар. Мынакей. Мына. Бул дагы сиздикиби? Бул бооз экен, э? 23. 15 күндө туйт буюрса. 15 күндө туйт. Буюрса. Үчүнчүсүн туйт. Үчүнчүсүн туйт. Черно пес. Черный пестр. Баасы? Бул да 280. 280. Номер? Бул 320. Мына бул дагы байкеники экен. Шашпайын анда, шашпай тартайын. Бул канча? 320. 320. Калбай туйт. Бир айга калбай туйт экен мына. Канчаны туйт эми ошондо? Үчүнчүсү бул. Үчүнчүсүн туйт. Байке, канчанчысын деп айтабы же канчаны туйт деп айтабы? Айтыңчы ушуну. Канчаны тууду? Канчаны, а, болду. Мен көбүнчөсү канчанчы туут дей берем да. Канчаны тууду деп туура экен. Номер калтырып коюңуз. 709 0709 96 96 21 59. 21 59. Доставка уюштурасыз, э? Уюштурабыз. Уйлардын жакшылары ушул байкеде бар экен, мына. Чалып көрүңүздөр. Мына биринчи туут кунажын бар экен бу жерде. Бул музоосу ургачыбы? Ургачы музоосу менен мына кунажын. Бул канча сурап атасыңар? 170. 170 миң сом. Биринчи туут дейт. Сүтү канча, сүтү? Азыр 12 берип атат. 12 суткасына, э? Номер айтабызбы? Айтып коюңуз. 708 0708 702 0702 менен, э? 0702 экен. 32 32 02. 02 дейт. Чалып көрүңүздөр мына. Кунажын музоосу менен биринчи туут. Достор, эми бул жактан көрсөтөлү. Канча экен баасы музоолуу? 160 дейт. Бул өзүбүздүн жергиликтүү уйлар 160. Мына кунажын бар экен. Ассалому алейкум. Канча? Кунажын? 200. 200. Боозбу? Боз. Бооз. Биринчисине, экинчисине? Биринчисине. Биринчи туут экен мына. 200 миң дейт. Онлайн сатасызбы? Сатат экен. Бирок жакшы экен, э, кунажын, э? Канчага чейин соода болду, байке? 185 миң. 185 миңге чейин ушул Сокулукта, э? Соода болду. Номер калтырып коесузчу? 500 0500 мына. 38 38 97. 38 38 97. Эки тишпи ошондо бул? Эки тиш. Эки тиш. Могу уй канча музоосу менен? Бул 260 экен. Канчанчыны тууду? Үчүнчүсү. Канчаны тууду мына? Үчүнчүсү. Музоосу эркекпи? Мужик дейм. Бирок өтө чоң музоо экен, мына караңыздар. Баасычы? 260. 260 миң. Жана номерлерге чалсаңыздар. Рахмат. Ушул байкеде эки уй бар экен, жакшы. Бирөө кунажын ооз, бирөө музоолу. Музоосу дагы өтө жакшы экен. Оппа! Уй базарда ат менен салдырасың го, айда. Бул канча литр берет, байке? 13 литр сүтү бар экен. Төртөөнөн тең чыгабы? Төртөөнөн тең чыгат экен. Анда бул навести көрсөтөйлү, достор. Музоолу уй канча, байке? Ургач экен. 165. Кунажынбы бул? Кунажын экен. Онлайн сатасызбы? Жок дейт. Мына тыйкандар экен, мына. Көрдүңүздөрбү? Бир эле башта эми сатылып кетсе чала берет деген ойду айтпайт мынечи. Туугандар. Мына. Биякта уйлар, жакшы уйларды көрсөтөйүн дегем. Жакшы уйлар чыкпай атат. Канча экен уй, байке? Сиздики эмес, э? Жакшы уйлар жок экен, мына. Баары эле мындай жапыс жапыс уйлар бар экен. Ушундай эми видеону жыйынтыктайбыз, туугандар. Сак саламатта туруңуздар. Биз менен болуңуздар, ар дайым көрсөтүп берип турабыз. Кунажын канча? 180. 180. Канча тиш бул? Канчаны туут? Биринчи туут экен, э? 180 дейт. Канча ай бооз? 9 айбы? Тууйундап калыптыр да, э? Тууйундап калыптыр. Номер айтасыңбы онлайн? 705. 0705 290 090 093 дейт. Арттан көрсөтөйүн. Тууган, оппа, мына артынан. Мына желиндерди коюп келатыр. 9 ай бооз деди. Кунажын. Чалып көрүңүздөр алам дегендер болсо. Биякта байкебиз текшерип, саап көрүп атат. Сурайлычы. Байке, төртөөнөн тең чыктыбы? Э, төртөө. Ha, мынакей, мынакей. Саап көрсөтүп койчу. Чыгыш чыкты. Жакшы экен, э? Оо. Наркысы. Болду. Канча сурап атыптыр, ооба? 150 сурап атам. Сиздикиби? 150 музоосу мененби? Музоосу бар. Канчанчы музоосу? 7-8 тууган да. 7-8 тууган, мына. Туппа туура айтып атат бала. Соода канча болуп атат сол базарда? 35 берди. 135ке бербедиң, э? Онлайн сатасыңбы же базардан эле? Онлайн деле сат. Кетип бирок ана алам деп. А, болду. Анда байкебиз алабыз, алайын деп туруптур мына бул жерде. Соодаңарды берсин. Андан кийин мына бар экен, туугандар. Көрөлүчү. Могу, байке, канчаны тууйт буюрса? Үчүнчүсүн тууйт экен. Эришкен уй экен. Канча ай бооз? 8 ай болуп калыптыр. Канча литр берет дейсиз? Я. 28 литр сүтү бар экен, берет экен мына. Баасычы, байке? 350 миң сом сурап атат. Мына жакшы уйлардан алам дегендер болсо. Могунчу могулар черный пестрый ларбы? 4 ай, 5 ай бооз экен. Баасычы? 300 миңден. Мына. Байке, келиңиз, эми мында литр канча берет сүтү? Сте жактан, мен бияктан кыйкырып бири бирибизге. Канча литр берет ушуну? Литр берет. 20 литр берет. Тууганда 30 литр. Бул тууганда 30 литр берет. Бул да сиздикиби? Мына байкемде жакшы уйлар бар экен чынында. Номер калтырып коюңуз, байке. Телефон. 9. 0709 38. 38 06 03. 06 03. Бул уйдун баасы канча? 300дөн. 300дөн экен бардыгы эле. Бул азыр саан, э? Саан. Саан. Мына. Төртөөнөн тең чыгабы? Төртөөнөн сабиз экен желин эмелер, үрттөрү. Макул, байке, соодаңызды берсин. Мына чалып көрүңүздөр, туугандар. Баягы жакшы уйлардан алам дегендер болсо, байке менен байланышсаңыздар, ушундай. Чалып, мен бербеген суроолорду берип, канчаны тууду, сүйлөшүп, үйүнө келип деле алсаңыздар болот эгерде алам дегендер болсо. Сокулук мал базарында турат ушундай. Мына Сокулук мал базары. Мындай токолдор бар экен го. Мына. Сурап көрөлүчү. О, уйлар кимдики экен? Ассаламу алейкум. Мына музоолу. Кандайсыздар? Ден соолук. Ассаламу алейкум. Жакшы. Канчадан сурап атасыз буларды? Эки тиш. Эки тиш кунажын экен да. Музоосу эркек. Эркек. 17 литр сүтү бар. 17 литр сүтү бар. Баасы 250 миң. Баасы 250 миң, аз маз кеми болот мына. Доставка бар. Мына доставкасы болот эркек музоосу менен. Булчу? Наркы эки, экинчи туут. Экинчи туут, экинчи туут, төрт тиш. Баасы Баасы 160 миң. 160 миң сом мына. Сүтүчү? 5-6. 5-6 литр сүтү бар экен мындай болгон. Токол. Номерин алып берейин анда. Номерди айтып коюңуз, байке. 500 менен. 0500 42. 42 04 00. 04 00 дейт. Булар. Мындай ангус аралаш окшойт, э? Ооба. Мына ангус аралаш окшойт. Мына токол. Чалып байланышып көрүңүздөр байке менен. Алам дегендер болсо, мына доставкаларын уюштуруп берем дейт. Алысыраактан көрсөтөйлү. Андан кийин мына ушул жерде боозбу бул, байке? Мына 10 күндө тууйт дейт буюрса. Канчаны тууйт эми ошондо? Үчүнчүнү тууп. Үчүнчүсүн тууйт. Эми канчанчысын тууйт десем, канчанчы деп сурабайт, канчаны тууйт деп. Көпчүлүк жазат. Токол экен бул дагы, э? Мынакей, көрсөтөйүн, туугандар. Үчүнчүсүн тууйт экен. Мынакей желиндери. 10 күндө буюрса туулуп калат, э? Кудай кааласа. Баасычы? 270. 270 миң сом сурап атат мына. Кичине түшүп берем. Кеми болот. Кеми бар. Доставка болот. Болот экен мына. Келишкен экен. Жоон. Номер айтып коюңуз. 0708 0708 68 68 37 10. 37 10 дейт. Мына ушундай. Анда кеттик дагы. Кандай сатасызбы? 280. 280 миң экен мына. Эне балада. Эне бала дейт. Мына музоолору менен. Бул канча дейсиз? 300. 300 миң сом. Булар кандай порода? Могу. Бул эмеде. Симментал. Симментал экен. Мыкты уй экен, э? Канчаны тууду, байке? 4 тууган го. Мына музоосу ургач экен, э? Төртүнчү туут экен мына. Мунун баасы канча? 300. 300. Бул 280. 280. Аркычы? 280. Бул дагы сиздики. 280 дейт мына. Караңыздар. Эмечи? Кандай, жакшы? Номер айтасызбы? Телефон номер. 0703 0703 81 81 39 39 97. 97. Мына андан кийин ушул бар экен. Кунажынбы, байке? 204. Экинчи туут мына ушул. Кунажын 280 дейсизби? Жок. Э? 210 миң. А, 210 миң, 280 могу болчу. 210 миң сом. Канча ай бооз? 8 ай. 8 ай бооз экен. Мына. 8 ай бооз. Телефон айтабызбы? Айтабыз. Айтып коюңуз. 0773 0773 79 01 79 01 17 экен. Мына ушундай болгон. Чалып байланышсаңыздар болот.